Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештерим! Кечээ Газа шаарында ысык тамак таратуу иш аземи өттү. Ошол иш чарага колдоо көрсөткөн ар бир инсанга «Ак ниет» садака фонду терең ыраазычылыгын билдирет. Сиздерден Аллах Таала эбегейсиз ыраазы болсун, өз казынасынан сиздерге берекесин чачсын. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар, ар бир сомуңуз миллион сомго айлансын. Биз токтобойбуз. «Ак ниет» садака фонду кайсыл жерде болбосун, момун мусулмандар кыйналып аткан болсо, жардам бергени берген, иншалла. Азыркы учурда Газага палаткалар керек болуп жатат. Ошо палаткаларга колдон келишинче жардам берип калсак, жакшы болмок. Себеби дегенде, Малайзиядагы жүздөгөн мечиттерди курам деп айтты. Биз, кыргыздар, кудайым буйруса, согуштун башынан баштап бүтүшүнө чейин эч кайдыгер карабадык. Момун мусулман бир туугандарга жардам бергенибиз жардам берген. Иншаллах, Аллахым буйруса, палаткаларды дагы чогултуп барабыз. Жакында орозо болот, орозого дагы ооз ачтыларды, иншалла, Палестина, Газага жасап берейин деген ниетибиз бар. И кыргыз элибизге, Кыргызстанга «Ак ниет» садака фонду эбегейсиз чоң чоң пландары бар. Ошол пландар менен дагы сиздер менен бөлүшөт, кудайым буйруса. Сиздер менен Бакытбек Мойдунов, «Ак ниет» садака фонду. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух.